Атасынан да чоң экен, көз тийбесин, узундаак экен. Бүгүн жанакы беш жылдыздын баласын тартып Кызыл форма Канат, Марат менен Канат Чолок Терек. Зарылдын беш жылдыз аты эмеспи? Атабыз бир жыл мурда экен, ушул жерден атасын тарттык эле. Күмүш аканын аттары, Көк Арттын Комсомол жалгыз жаңак айылы. Мунун атасы кечээ Ала Букада дагы катуу кайнап атат го. Күмүш ака, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Келиңиз, бүгүн беш жылдыздын баласын элге салат экенбиз, а? Ооба. Бунун атасын да бир жыл ушул жерден тартып саттык эле. Бул баласы канча жашта болуп калды? Бул баласы 4 жаш. Жаңасы? Жаңасы. Ушу элге салайлы дедик эми, мында ошо палбанда берейли. Ошо жакшылыкка иштетиштик үчүн чыгарып атабыз элге. Кашка аттын дагы өмүрү өттү, палбан алсын дедиңиз эле, чын эле палбан да тийип калды, а? Ооба. Катуу көрүнүп атат го. Бул энеси кыргызбы, жаман чоң го бунубуз? Энеси кыргыз. Өзүндө көкпей бар. Эмес. Жакшы экен. Баласы. Боюн ченегенсиз баке? Бою 1,70ке ала берсин. Жакшы экен. Кандай кылдыңыз тарбиясын, Күмүш ака? Тарбиялары бүт жакшы. Кулагы, чуркашы, топко кириштиги бүт жок иншалла. Ичиштиги, жештигине. Муну жакын орто жакшы жыйындар бар, алып барып салып көрүп алат да. Баягы Кара Дарыянын улагына салса болобу, чоң улак болот деп атат. Болот, ошого салса болот. Жакшы экен. Азыр мен жакындан дагы тартайын. Айгырда жүрүп келди деп аттыңызбы? Ооба, үйүрдө жүрүп келди. Жакшы экен. Үйүрү кандай экен? Үйүрү жакшы. Үйүрү жакшы. Жакшы экен. Күмүш ака, бунун баасын канча дейсиз? Эми баасын чалып анан сүйлөшөбүз азыр. Элге. Ооба. Мындай деп айтпай эле коеюнчу. Жакшы экен. Келишебиз. Бирок элге деле бир пайда боло турган кылып беребиз. Ыраазычылык кылып беребиз, кудай кааласа. Жакшы экен. Анда мен жакындан тартайын. Анан дагы маалыматын айталы. Бери кайрычы, палбан, дал ушу атасында ушул жигит минип ушул жерде тарткан эле. Азыр атасы ой, төө машинанын баарын алып атат окшойт. Кечээ дагы Ала Букада Марат чабып атат. Мына бул маңдайы, көз тийбесин, бирок чоң экен. Төшү, туяктары Европадай эле бар экен, арт жактары, искери жактары, бою, берин тиштеткен жаманасы. Көзү. Ошо шырам өткөндө басып койсо бирдеке илип алыптыр. Акча туулан апарам деп ошо чоң колколор барып алган. Күмүш ака, эмне жерге туруп көрбөйсүзбү аттын жанына? Чоң экен, бирок жакшы экен. Мен жакындан дагы азууларын көрсөтөйүн. Аштырбайт чамасы, а? Аштырат, аштырат. Аштырабы? Бирок чоң экен, эй. Колум жетпейт го буга. Аттың бойдун кыскасы ай дейт, кол жетпеди. Ой жеткен менен кол жетпеди дейт. Бар жака айдайлычы. Арт жагын көрсөтөлү. Болду. Оңго солго кайрып көрсөтүп коебуз, а? Онтойду экен, а? О, деп. Ушул ат экен, туугандар. Бу жерде да кызыккандар көп экен. Элге салып көрөлү, эл чечсин. Чоң улак апарсын деп атат. Өтө чоң улактан сүйлөшөбүз дейт. Мен атасынын дагы видеолорун кошуп өтөйүн. Атасын тайындалгансызбы? Ооба. Атасынын ал жердеги Толкун аканын суратын баласы, а? Ошонун баласы. Ошол, туугандар, 077 деген табыр бар экен. Туяктарын баарын көрсөттүм. Кимге жаккан болсо, Күмүш аканын номурун калтырам, чалып байланышып, жаккан болсо мына келип минип көрө ала бересиңер. Нары берди кайда койсо. Энеси чоңбу, Күмүш ака? А? Энеси чоңбу? Энеси жакшы бе? Энеси жакшы кулундар таштап алат. Жакшы экен. Миңи кылып эме кылгансызбы? Ооба, бу Езгенсизби? Ооба, мени эле бүт тарбиядан өткөн. Анча мынча аралап да коесуз? Ооба, аралап көргөн, ооба. Жакшы. Карим, мен бул атты элдерге окшоп баягында алып кыдырып, артынан аракет кылып, чоң улактарга апарып чаптырып, бир палбан издеп чаптырган убакыт эле болбоду. Көп убакыт буга сарптабадым. Мен өзүм үчүн эле бир кулун алам. Анан өзү үчүн мына анча мынча бир улакка чыгып чаап коебуз деп эле жүрдүк элек. Эгерде ушу палбан издеп чаптырганда бунун орду бир башка жакта болот эле. Эми насип, эми палбаны туура келсе, кудай кааласа, эми Азияга. Чыга турган аттардан болот. Бул ат булдан чоң болчу. Мен Күмүш аканын үйүнө барганда көргөмүн ошо. Баласынбы? Ооба. Мындан чоң болчу да ошондо, бышты эле. Азыр жаңасы үй болуп калса, ал дагы өсө турган. 1,70тин тегерегинде боло турган ат да ал. Жакшы экен. Ушул, туугандар, кимге жакса, кабарлашасыздар. Зарылдын аттары.